Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдобаева. Бүгүн маегибиз депутат менен министрдин чыры кимисиники туура деген теманын алкагында болмокчу. Биздин эфирибиздин коногу Жогорку Кеңештин депутаты Эрлан Көгүлөв. Эрлан мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Таңыздарбы? Эрлан мырза, кечээ сиз билим берүү министрлигине барып, министр менен жолугуу аракетиңиз бүгүн көңүл чордонунда. Азыр ошо кыска видеону көрсөм. Мыйзам боюнча сиз мени жерден алабыз. Мен жогорку кеңештин депутатын алмайбыз. Мен өзүм депутат болгом. Мен план боюнча 1 миллион 40 миллион доллар. Жогорку кеңештин депутатын депутаттан бүгүн утама жазылат, анан кабыл. Бүт депутаттан чыгып та. Жок. İş kuratkanda orunma sayılamış. Madenat saklarız. Boyutu cöre bilmeyiz. Madenat saklarız. Mitte tam korkutlarız. Sırt durdun da. Kırmız. Sizde gerekli var işler kırmız. Yolun içine. Ben birinci günü. Birinci günü. Tuşka çeyim. Ben de tır sıra işlerim. Siz yazdım. Ben uzman başlıyorsunuz. Ben bu da çeyim deputatım. Var mı işte şıkırı? Bir iki gün geçişti ve kalalım. Kütüp durumuz. Bizde el aralık. Mizam var. Ben de el aralık çıkarsın. Mizam da deputat. Mizam. Eşikte girip gelip çoğuluş konulatkanda siz işte dost konulatasınız. Ben kavralam 5 bin kere kavralam. Bul ministrin kabinetinde bolgon okuya andan giyin министр бай сизди кабыл алып сүйлөшүп отурганда тасма бар экен, ошонун кыска бир үзүндүсүн көрсөк, андайын суроолорго өтөлү. Элдер көрөрмандарга түшүнүктүү болуш үчүн. Биринчи, мен сизге ошол депутаттык статусунда закон бугуп коюп, ошол законду сиз бузуп атасыз. Депутаттын этикасы жөнүндө мыйзам 18-жылы 11-жылга алган. Депутатская этика 8-нчи статья. Сиз да жаза алмайсыз. Свой деятельности депутат должен придерживаться общепризнанным нормам морали. Ал нам аген эмес жазып коюңуз. Сохранить собственное достоинство. Ибирин эмилестанас мен сатын төгөнүмдө көчө жүргөндө эмне болсуз? Уважать честь и достоинство других депутатов. Иных должностей тис, иных это мы. Мен орунбасарым менен кеңешип өтөсөм, сиз эшикке таш жаздык деп айтасыз. Төртүнчүдөн, воздействие действий, заявлений и поступков, которые компрометируют жогорку кеңеш. Сиздин азыркы иш аракетиңиз, сиз блогер катары жүрүп кеттиңиз. Сиз депутат катары орун айтып койсоңуз, мен балдарым тозулуп кетсин. Избирательный и государственный цел. Сиздин азыркы аракетиңиз ошол депутат деген жогорку статусту. Мына депутаттын министрдин кабинетине кирип барып ишине тоскоол болуусу этикага жатпайт, алдын ала жазылып келишиңиз керек эле деди да Ханыбек Эманалиев. А бирок депутат элдин атынан кайсы бир мамлекеттик органга маселе боюнча кайрылса, күтүүсүздөн баягы күттүрбөй да, безотлагательно деп коет эмес орусча, жооп бериши шарт деген мыйзамда каралган да. Кабыл алуу тартиби да ошол эле жанагы депутаттын статусу жөнүндө мыйзамда каралган да. Ошого токтоло кетсеңиз. Сиздин аракеттериңиз мыйзамдуу эле болду да. Ооба, албетте менин аракеттерим мыйзамдуу болду жана мени тааныган жана билген адамдар билет, мен мыйзам чегинен чыкпайм. Мени жогорку кеңешке эч шайлаганда ушул биздин суроолорубузду ушул аткаруучу бийликке жеткирип берчи деп шайлаганда, азыркыга чейин деле келген суроолордун баары эле ошондой да, ошол аткаруучу бийликке биз ушул суроолорду берсек жооп ала албайбыз деген суроолор менен барам. Ар бир барган жеринде мен өзүмдүн жеке суроолорум менен барбайм. Ошол себептен баягы мыйзам жогорку кеңештин депутатына ошондой укуктарды берген. Анан элдер мени ошол укуктарга ээ болсун деп ишеним көрсөтүп мени шайлашкан. Анан бул жерде Каныбек Капашович айтып кетип атат, сен эшикти тээп кирдиң деп. Бул жерде этиканы мен бузган жокмун. Бул жерде этиканы билим берүү министри бузуп атат. Биринчиден калп айтып атат, эшикти тээп кирдиң деп. Эшикти тыкылдаткан бул эшик тээп кирген болуп эсептелинеби, эсептелинбейби? Бул бир. Экинчиден, мен силерди депутаттардын баары менен иштесем, мен силерди жетиден кийин кабыл алам деп атат.
экинчи жолу бузуп атат этиканы. Анткени мамлекеттик кызматкер мыйзамга Кыргызстандын мамлекет кыргыз мамлекетинин мыйзамына баш ийип атат. Экинчи жолу бузуп атат. Үчүнчүдөн бул видеодо аягына чейин көрсөтпөй койдуңар. Бул үчүнчүдөн жогорку кеңештин депутатына акыл үйрөтүп атат. Сиздин кийип жүргөн кийимиңизди караңыз, көчөдөн келген адамды болуп кийинип турусуз деп атат. Менин мыйзамымда, жогорку кеңештин депутатынын мыйзамында жогорку кеңеш депутаты 24 саат бою мандатын алгандан баштап мандатын бергичекти жумуш ордунда деп саналат. Биз уктап аткан маалында дагы жогорку кеңештин депутаты болуп эсептелинебиз. Анан кийин ал жерде бирок мыйзам менен жогорку кеңештин депутаты 24 саат бою костюмсун кийип жүрүш керек деген положение жок. Мыйзам жок андай. Ошол себептен ушул жеринин да этикан бузуп кетип атат. Анан мен баягы чыдабай сүйлөшө албай чыгып кеткен себебим бул адам акыры барып мен менен сиз деп сүйлөшүп аткан баягы мамлекеттик этиканы айтып атабыз да биз. Адам сеңге өттү да. Ошондо мына ушунча нерсени мамлекеттик килейген министр бузуп атат да. Ушунча мыйзамды бузуп кетип атат. Өзү айтып аткан нерсени, мага өзү үйрөтүп аткан нерсени өзү бузуп атат. А негизи сиз министрликке кайсы маселе менен бардыңыз эле анан канааттандырарлык жооп ала алдыңызбы? Деги эле жооп ала алдыңызбы? Эми видеодон эле көрүнүп турбайбы? Мен суроомду угайын деген адам жок болчу жакта. Жооп бергенде айтасыз. Бул бир. Экинчиден жеке эле бул билим берүү министрлигине эмес, мен бүт эле министрликтерге айтып кетейин деген жерим, мен силерге келген болсом, эшиңерди каккылап аткан болсом, бул мен элдин көйгөйү менен бардым деген түшүндүрөт да. Анан көйгөй боюнча сиз сурап кеттиңиз, эми көйгөйдү бул адам эмне интернетти ачпайбы? Бул адам соц тармактарда жокпу? Бул адам новостилерди көрбөйбү? Бул адам ошол телефон довериясын хотя бы ошол телефон довериясын аягына чейин иштетсе болмок? Ошондо билмек болуш керек эмнелер болуп аткан. Суроолор толтура. Китептер жетишпейт, поборлор мектептерде. Эми Кыргызстанда жашаган ар бир жарам билим берүү министрлигинде эмне проблема бар экенин билет. Эмне көйгөй бар экенчи? Бул баягы мен асмандан алып аткан космос эмес булчу. Толтура. Эң башынан эле мен мага жакпаган нерсеси ошол болду. Мен бул телефон доверияга 3 күн чалдым. 3 жумуш күнү чалдым да. Жумуш маалында чалдым 3 жолу. Ой, 3 күн. Таптакырлашкан жок да. Анан жаңы эле Кундуз айым биз жаңы эле башка бир интервьюдан чыгып келтем. Азыр чалсаңыз алат. Эмне себептен ушундай жөнөкөй нерселер, телефон доверия сыяктуу жөнөкөй нерселер иштеш үчүн эмне себептен жогорку кеңештин депутаты барып ошентип элге жаман көрүнүп, элдин жаман оюн пикирин угуп комментарийлерде жазып аткандарын көрүп атасыңар. Кээ бир биздин коллегаларыбыз кандай мени каралап чыгарып атканын көрүп атасыңар. Бирок телефон доверия иштебедиби? Менин биринчи максатым ошол, мен каалашымча жамандай бергиле, бирок мен максатыма жеттим. Мен ушул кичинекей жерден телефон доверияны иштеткен жерден, кичинекей жерден мен ушул жерден элдин мага кылган ишенимин актадым. Мен барып ошону иштеттим. Ушунун баары жокко чыкса болот болчу, эгер орду орду менен убакыт убактысы менен ишин айткан сөзүнө туруп кылган ишин так кыла турган болсо бул нерсе болмок да эмес. Ошол жана сиз айтып өткөн министрликтин иши баягы канааттандырарлык эмес, ошол эле жана китептер жетишпейт, мектептерде акча чогултуу дагы эле уланып жатат деген жана ушул сыяктуу баягы толгон токой көйгөйлөр баягы жыл сайын эле айтылып келет да бул билим берүү тармагындачы. Анан айрым депутаттар бүгүн министрди популист деп аташты. Анан бирок ким бул тармакка баш чогуп барбасын, баары бир баягы абалды өзгөртүүгө азыр күчү жетпейт да, баягы системалуу реформа болмоюнча. Бул жакта системдүү бир реформалар керек болуп атат да. Жок, мен сизге Кундуз айым бир нерсени айтып кетейин. Мен ушул болбойт деген нерсени жакшы көрө бербейм да. Болот баары. Иштеш керек. Айттыңбы? Кылыш керек. Болду. Ушул эле нерселерге так болсок иштейт жана болот. Мен убагында Нисакар долбоорун баштаганда мага айткан: эй балакай, койчу, эчтеке оңолбойт, ушинтип эле жашап келгенбиз. Азыр болсо мен кылган нерселер кыргыз эли үчүн норма. Ошол эле чыгарылган күнү бар болгону бул норма азыр. Туура эмес товар сатып алсак кайрап келип бергени бул норма. Бул 5 жыл мурун мындай нерселер жок болчу. Эмне себептен бул нерселер болду? Анткени мен айттым, мен кылдым. Мен айттым, мен силердин суроолоруңарга жооп берем, телефон мына могул деп. Мен ошол суроолордун баарына жооп берип аттым. Аракет кылып аттым.
Баарына жооп бере албасам да аракет кылаттым. Анткени мен жалгыз адам, мен баары баарына жооп бере албайм, бирок аракет кылаттым. Ошондой эле министрликтер да ошондой иштеш керек. Болбойт. Килген билим берүү министрлиги бүт өлкөгө мынакей телефон доверия деп коюп турган, ал телефон доверияны таппай коюшту. Бул сиз кыска эле видеосун көрсөтүп атпайсызбы? Кана дедим мен. Кайерде десем билишпейт. Анан эгер биз ошондой кадамдарды кылсак, эгер ошондой нерселерди кылсак, анда эч качан билим берүү министрлиги оңолбойт. Эгер калктын үстүнөн калп сүйлөгөн нерселерин аткарбаса, эгер айткан нерселерине турбаса, анда албетте болбойт. Бирок баарын кыла бере турган болсок, мага айтышат да, сен дейт майдасың дейт, мелочторго чейин асыла бересиң дейт да. Мелочтордон чоң нерселер турат. Бүт чоң нерселерди байкап көрсөңөр, бүт молекулардан турат, эң кичинекей нерселерден. Ошол себептен биз мелочко дагы көңүл бурушубуз керек, чоң нерсесине да көңүл бурушубуз керек. Биз мындай нерселерди жөн калтырбашыбыз керек. 19 000 адам мени шайлаган, ошолор ошентип айткан. Эрлан айтып атпайбы, сен дейт алды видеодо барбы көрбөй калдым, сен дейт менин улуулугумду карабай, ошол эшиктеги улууларды карабай, эшикте эч ким жок болчу, жок болчу мен кирип атканда. Жанагы совещаниядан бүткөндөр, мен күтүп турдум кундуз айым, мен күтүп турган, бүгүн видео чыгат, мен күтүп турган аякта. Анан жана концерт башталды, кирмей чыкмай совещание болот экен, мен келгенде ооба, мен күтүп турууга дедим, мен күтүп турдум, совещаниядагылар чыгып кеткен бери жака. Мен ошондон кийин кирдим. Оюмду жоготуйдун башка нерсе жөнүндө айтып эле. Иши кылып мен максатыма жеттимби деп ойлойм. Телефон доверияси азыр иштеп атат. Азыр мен менен сүйлөшүп бүткөндөн кийин деле чалып көрсөңүз болот, эгер жумуш убактысы бүт элек болсо, аягына чейин элек болсо. А сиз ошондо канча убакыт күттүңүз? Анан Бир 15-20 мүнөт күттүм мен. Баягы ичинде отурган собрание чакты күттүм. Мен ичинде отурган собрание чыкты. Ал видео бүгүн чыгат толугу менен эшигинин алдында сүйлөшө башташты жанакы приемныйында. Анан дагы 2 адам кирди. Мен аларды күтүп турдум, алар чыкты. Андан кийин 3 адам кирип баратканда ал адамдар очередьте жок болчу, жанакы министр айтып аткандай. Мен ал адамдарды көргөн эмесмин, бирок мени ушул күнгө чейин мен учукпай келдим кундуз айым. Мен жөн эле скандальный видеолор чыккан жок. Мен министерстволорго булар бул күнгө чейин деле барып жүргөм. Барып жүргөм. Акырын мага ушул малга чейин айтып келишти да, сен депутатсың, эми сени депутаттык этиканы сакташың керек, сен эми элге үлгү болуп жүрүшүң керек. Акырын барам, тыкылдатам, кийиришпейт, кийирсе дагы акырын алдап соолап, ооба, сеники айтканың үчүн сен тура кыласың, андай мындай деп желке чаап атпаган, молодец дейт да, кетирет, бирок эч кандай иш бүтүп бүтпөйбү. Ушинтип чырылдашкандан кийин иш бүтүп атпайбы, анан мен күнөөлүүмүн ушуга. Чырылдаш керек болуп атпайбы? Мен деле чырылдап баягы эле баягы бул Нисакарда жүрө берсе болот экен деген сөздөр болот. Мен Нисакарда да жүргүм келген эмес, азыр депутат болуп да монтип кырылышып жүргүм келбейт. Мен албетте адамдар айткан сөзүнө туруусун каалайм, адамдар өздөрү кылып аткан жумушуна жооп берген каалайм. Мен ар дайым айтып кеткем, ар бир адам өз жумушуна так жооп берсе эле өнүгө кетебиз. Эч кандай реформа эчтекенин деле кереги жок, просто так айтканыбызга жооп берип кыла турган милдеттерибизди кыла берсек элек болду, өнүгө кетебиз. Болду, ошол эле бизге мешать этип аткан нерсе эле ошол да, башка нерсе жок. Ошо негизи эле депутаттардын иш алып баруусуна бир кандай тоскоолдуктар жаралат да? Элдин баягы мүйдөөсүн тиешелүү органдарга, мамлекеттик органдарга жеткирип, алардын аткарылышын алардан кайра талап кылып алуу да, баягы маселелерди чечкенге депутаттар баягы депутаттар үчүн кандай мүмкүнчүлүктөр жана шарттар түзүлгөн мыйзамда? Анан алардын баары аткарылып атабы? Мен бир жерди айтып кетейинчи, мага могу кат жазуу деген жаккан жок. Ачыгын эле айтып кетейин. Мен депутат катары бүгөрөөгө кат жазам, анын менин катыма жооп бергенге бир ай немеси бар экен, укугу бар экен. Бир айга чейин жооп берсе болот экен. Бир кичинекей эле суроо болсо деле, анан алар бир айдан кийин мен берген суроону бурмалап, анан кайра кат жөнөтөт экен магачы. Эптеп септеп мынтип чалпалап кайра жооп берет экен, жиберет экен кайра катты бир айдан кийинчи. Анан мен бир айдан кийин мен берген суроом моундай эмес беле, мен силерге точный точный суроолорду бербедим беле, эмне үстүртөөдөн жооп берип атасыңар деген кайра кат жибергенден кийин алар мага кайра бир айдан кийин жооп берсе болот экен да. Ушинтип бир суроо бүткүчөктү 3-4 ай жүрө берсе болот экен. А жанагы күттүрбөй жооп берүү дегенчи, безотлагательно должны отвечать деп закондо жүрбөйбү, мыйзамдачы? Жок, булардын да укугу бар экен да, булардын да 30 күнгө чейин укугу бар экен, ошого таянышат экен булар.
Мен эч ким менен кайым мен кундуз айым мен ушул жерден пайдаланып айтып кетейинчи, мен эч ким менен кайым айтышкым келбейт. Мен мүнөзүм сүйлөгөн мүнөзүм өзү ошондой, ооба. Мен билем аны, мен анын мойнума да алам. Мен ал мүнөзүм кайсы малда чыгат? Мен элдин талабын коргой мал коргоп баштаган малда чыгат да ал мүнөзүм. Эгер мен көчөдөн көрүп калсаңар, мен көп эле адамдар тааныйт. Мен мүнөзүм андай эмес. Мен ийилип турам. Мен жакшы сүйлөшкөнгө аракет кылам. Анткени мен жашоомдо негатив менен жумушум деле жетет да. Анан бирок элдин талабын коргогондо мен өзүмдү кармабайм. Этикадан чыккан жокмун. Бирок сүйлөө манерамда өзгөртүүгө мен макул эмесмин да. Мен ушинтип сүйлөшөм. Анткени ал адамдар элдин үмүтүн актап айтат. Ошол себептен. Болду. Ошо буга чейин жана сиздин дарегиңизге өзүңүз айткандай сын пикирлер айтылып да келген. Анан ушул жылдын баягы февраль айында жогорку кеңеште депутат Эльвира Сурабалдиева көтөрүлдү эле да, жана ЦУМдагы KFC түйүнүнө ошо Не сахар долбоорунун журналисттери, блогерлери баягы кирүү аракетин айтып сынга алып чыккан. Ошондо айтты эле да, тиги парламентте 1,5 жылдан бери Рулан Көкүлов отурат, бирок санэпидемстанциянын иши боюнча мисалы үчүн бир да жолу суроо көтөргөн жок деп айтты эле. Деги эле сиздин баягы депутаттык ишмердүүлүгүңүз тууралуу токтолуп айта кетсеңиз токтолуп. Кандай мыйзамдарды кабыл алууга жетиштиңиз? Кундузай, мен башынан эле ушул мени мыйзамдар менен жаман такалашты да, көп эле журналисттер, көп эле адамдарчы. Анан мен бир нерсени айтып кетейин. Мен башында эле агитация маалында эле мен өз шайлоочуларыма айткам, мен ополоңдоп момундай чоң мыйзамдарды жазбайм деп айткам. Менин депутат, жогорку кеңештин депутатына мыйзам жазуу жана контролдук орган болуп эсептелинет бул депчи. Мен контроль жагына көбүрөөк аракет кылам, анткени биз ушунча жылда ушунча мыйзам жаздык 30 жылдачы, бирок ал мыйзамдар иштебегенден кийин анда анын үстүнө кайра мыйзам жазыштын эмне кереги бар? Биз ушул мыйзамдарды иштетели. Ушул бар мыйзамдарды ал дагы жогорку кеңештин депутатынын укугуна кирет. Ошону эч качан унутпайлычы. Баары эле ал партур эле мен мыйзам жазууга такап атат. Анан мен өзүм дагы ошого такала баштаптырмын да, кой мыйзам жазыш керек эле, эмечи керек эле деп. Жок, меники контрольный функцияда кирет. И мен башындан эле мен өзүмдүн шайлоочуларым менен алдаган эмесмин. Мен акылдуумун, мен 15 мыйзам жазып ийем деп. Мен айткам, ооба, мыйзам жаза албайттырмын, бирок контрольный функцияны мен аткара алам деген. Буюрса аткарып атабыз. Анан кийин дагы бир жолу айтып атпаймынбы, мен баягы эл ушундай экен да, мен жанымда жүргөндөр да сен эми депутатсың, депутатсың, депутатсың деп берип, мен баягы өзүмдүн ичиме кирип мындай күрүшүп калыптырмын да. Жок, мен ушундай, мен өзүм ушундай, мен элдин талабын коргошум керек, и корбойм дагы. Кандай жол менен мен аны кылам? Ал мен профессиям чечет да, мен азыркы жогорку кеңештин депутаты. Эгер мыйзам жазуу жолу менен кылыш керек болсо, мен мыйзам жазуу жолу менен кылам. Эгер ошол адамга кат жазуу жолу менен кылыш керек болсо, мен кат жазам ал адамга. А эгер мен ушинтип барып личный конфликтке түшүшүм керек болсо, значит мен барам, түшөм. Мен ошон үчүн шайлаган, мага ошон үчүн колдоо көрсөтүшкөн да. Эми ошо кечээки чырдан кийин, мына сиз дагы айтып жатасыз, министр өзү этиканы сактаган жок деп, жана мыйзамдын жана жоорун сактаган жок деп, эми министрди бир жоопко келтирүү, тартуу аракети болобу жогорку кеңеш тарабынан? Болот, албетте болот. Эми аны кылыш керек, анткени мындай да, мен муну Не сахардан көргөм да. Мен кечке эле ошол Не сахарда мен журналистмин деп ар кайсы эшикке тыкылдатып берип, анан акыры мен журналист экенимге көнгөн да. Азыр мен депутаттык жолунда да ушундай болот да. Эмичи кайра эми мен депутатмын деп баарын айтып отуруп, эми мен депутат экенимге көндүрүшүм керек да. Тилекке каршы бул жаман көрүнүш, мен дагы айтып кетейин, мундан дагы көп кароолор чыгышы мүмкүн менин ишмердүүлүгүм боюнчачы. Бирок тилекке каршы бүгүнкү күндө Кыргызстанда ушундай иштеш керек болуп атат. Бул тилекке каршы нерсе, бул начар көз караш. Чындап эле айтайын, мен деле буга макул эмесмин. Бирок иштеш үчүн, бир нерсени иштетиш үчүн тилекке каршы менин мүнөзүм, менин сүйлөгөн сөзүм ушундай болуш керек болуп атат. Мен этикадан чыкпайм, мен мыйзамдан чыкпайм бирок. Ошо сиз азыр дагы айтып атасыз, сиздин коллегаларыңыз, айрым коллегаларыңыз да бүгүн айтты, ошо биздин айрым коллегалар депутаттар пиар менен алек депчи. Анан бирок алардын жүрүм туруму, негизи депутаттардын жүрүм туруму коомчулук үчүн, эл үчүн үлгүлүү болуш керек деп да айтылат да. Анан сиз
Кандай деп ойлойсуз, сиздин жана сизге айтылып аткан сын пикирлер бул үлгүлүү эмес, Мен этикадан чыгып атат деген. бир нерсени сурайын дедим да, мен үлгүсүз эмне кылдым? Ошол видеодон эле көрсөңөр, мен үлгүсүз эмне кылдым аякта? Мен сөгүндүмбү? Же бирөөнү жакадан алдымбы? Же бирөөнү түрттүмбү? Үлгүсүз? Ал сен үлгүсүзсүң деп министр айткандан башка мен үлгүсүз эчтеке кылган жокмун. Эмне кылдым мен үлгүсүз? Ошол видеодо турат, мен такылдатып кирдим, уруксатпы дедим. Дагы эмне кылышым керек мен? Мен ошол үлгүнү жакшы түшүнбөм да, мен же түшүнбөйм, мен сөгүнгөн жокмун, эметкен жокмун. Мен мыйзамга ылайык кирдим аякка. Этика бузулган жок. Мен айрым коллегаларым дагы айтып кетти, этиканы сактайлы депчи. Этика бузулган жок аякта. Этика бузуш үчүн мен айтып атпайм, мен бирөөнү түртүшүм керек болчу, бирөөнү сөгүшүм керек болчу, эшигин жулуп алышым керек болчу, же болбосо хотя бы билбейм, жана айткандай тебишим керек болчу. Ошондо этика бузулат да. Анан эми мен кирип эле жөн эле министрге эл берип аткан суроону берейин деп кирсем, бул этика бузулган болуп эсептелип, анда мен эмне кандай кантип иш алып барам анда? АБРдин өкүлдөрү турат, мен сизди 5 мүнөттөн кийин кабыл алам дейт. АБРдин өкүлдөрү ошончо важный болсо, анда эмнеге аларга 5 мүнөт кетет? Эмнеге жарым саат эмес? Эмнеге 1 саат эмес? Эми бул эми мынтип прям айтышып отургум келбей эле, мен максатыма жеттим. Телефон доверие иштей баштады, болду, мага жетет ошол. Бир кишинекей нерсени болсо да оңдодум. Негизи баягы жалпысынан алганда эле жогорку кеңештин иши боюнча дагы көп сын пикирлер айтылат да коомчулуктачы. Анан баягы күн карама парламент болуп калды деген түшүнүктөр бар. Ошол эле жана депутат Адахан Мадумаровду жоопко тартууга уруксат берүүдө парламент өзүнүн көз каранды экендигин, баягы орусча айтканда ручной парламент экендигин көрсөтүп койду дегенге эмне дейт элеңиз? Депутат бул коллегиальный орган болгону менен, бирок ар бир депутаттын өзүнүн ою бар. Ар бир депутат ошол жерге өзүнүн шайлоочулары менен шайланып келген. Ошол себептен ар бир депутат кылган ишине, берген добушуна, сүйлөгөн сөзүнө өзү жоопкерчилик алат жана өзүнүн шайлоочуларынын алдында өзү жооп берет да. Мен шайлоочуларымдын алдында жооп берип кете алам өзүм берген ар бир добушума жана эмне себептен, эмне үчүн андай кылганымды. Ал эми жалпысынан жогорку кеңешти алганда эми мен бул сурооңузга жооп бере албайм, анткени алар менин коллегаларым болуп эсептелинет. Бул действительно этикадан чыккан жер ушул жер болуп эсептелинет да. Мен азыр комментарий бере баштасам анда этикадан чыгам да. Деги эле жогорку кеңештин ишин кандай деп баалайт элеңиз, кандай баа берет элеңиз? Өзүнүн ишин толук кандуу алып барып атабы? Кунжубаев, мен катары өзүмдүн кылып аткан жумушума так жооп берген күнүмө келип алганда, анан кийин ошондо өзүмө рахмат айтайынчы. Чын, азыр ачык эле айтып кетейин, азыр деле менде бир аз башаламандыктар бар, кээ бир жерлеринде оңдош керек, түздөш керек жерлери бар. Ошолорду аягына чейин чыгарып, оңдоп түздөп алып туруп, анан кийин ушул суроолорго жооп берген акым бар болот да. Азыр мен өзүм биякта бардак болуп жүрүп туруп, анан кийин мындай чоң суроолорго жооп бериш, чынымды айтсам мен дагы бир жолу айтып кеттим, мен акым дагы жок болуш керек азыркы маалдачы. Макул, рахмат анда Эрлан мырза бүгүнкү берген маегиңизге. Көрөрмандар менен угармандар суроолоруна жоопторду ала алды деп үмүттөнөбүз. Кубулуна толгон маек болду деп үмүттөнөлү. Сиздин ишмердүүлүгүңүзгө ийгилик каалайбыз. Рахмат. Маегибиз ошо депутат менен министрдин чыры кимисиники туура деген теманын алкагында болду. Биздин эфирибиздин коногу ушул жогорку кеңештин депутаты Эрлан Көкүлөв мырза болду. Көрүшкөнчө сак саламат туруңуздар. Арча медиа күндүн актуалдуу темалары менен кайрадан сиздер менен баарлаша берейин.